Саламатсыздарбы, урматтуу мугалимдер! Бүгүнкү сабагыбыз: телефондун экранын кантип запись кылабыз. Ал үчүн биз Play Marketке киребиз. Play Marketке кирип, мына, баарыңыздар билсеңиздер керек, Play Marketке киребиз дагы, бул жактан мына издөөчү серверге мына Xrecorder деп жазабыз. Мына үстүндө көрүнүп турат. Мына Xrecorder деп жазсаңыздар, мындай болгон приложение чыгат. Бул жерде сиздерде мына «Установить» деген жазуу чыгат. Мен установка кылган үчүн «Открыть» деген чыкты. Эми ушул «Открыть» дегенди басып алып иштетсеңиз болот. Неме, иштетип атканыңыздарда баардык нерседе разрешение сурайт. Разрешение сураганда «Разрешить» деп басып коюшуңуз керек. Мисалы үчүн, буда сиз эмнелерди кылышыңыз мүмкүн? Каалаган Ютубка кирип, видео скачать эте, неме кыла албай атам деген мугалимдер бар же башка немелер, интернеттеги видеоду ушул жактан скачать этип алсаңыз, скачать этпестен снимать этип, тартып алып, кийин сабагыңызга колдонсоңуз болот. Мынакей, мындай кылып баштайсыз. Просто экраныңызды жалпагынча кылып алышыңыз керек, ошондо жакшы. По полям синий трактор едет к нам. У него в прицепе кто-то песенку поет. Эми ушул видеобуз тартылды. Тартылгандан кийин биз могул жакта «Стоп» дегенди басып койсок, токтоп калат. Андан кийин YouCut, InShot, ошол каалаган видеобуздун арасына ушул видеолорубузду кошуп койсок болот. Же болбосо PowerPointта дагы видеолорду ушул кыскача тартып алып туруп.